Диндес адамдардын баардыгы кичине эле мындай, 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 баардыгына жакшылык каалаш керек, анан мындай деп өздөрү каалаган динди айта беришет. Андай эмес. Дин бул олуттуу маселе. Бар же жок, акырет, дүнүйө, тозок, бейиш — олуттуу маселелер. А кээ бир адамдарга дин жөнүндө дегенде, жок, күнөө кылсаң деле Кудай Таалам кечирет, ширк кылсаң деле Кудай Таалам кечирет, ал ката кылса боло бирок сен ката кылсаң, Кудай Таала муну каалабайт дейт. Баардыгы Кудайдын дини бизге үйрөтчү болуп чыгып кетти. Карап отурасың, өзүңөн башканын баардыгы өзүңө динди үйрөткүч болуп чыгып кетет. Дин деген мындай, орозодо мынтип сүйлөбөш керек, молдо деген мындай кылбаш керек, молдо ушинте берсе болобу, молдо деген пайгамбар болуп кеткенби, Кудайдан кийин өзү сезип алган, палан түкүн, палан түкүн деп. Сага ким укук берди Кудайдын динин сүйлөгөнгө? Ошону окуусун окудуңбу сен? Илимин алдыңбы ошонун сен? Же Кудайдын эгизисиңби сен? Анткени, албетте, күнөө болот ширк сөз, анткени ал эгизиндей сүйлөп атат, анткени укук жок сеники. Же окуп билишиң керек, же ошо менен чогуу жашаган болушуң керек. Асан Үсөн жөнүндө каяктан билет? Эгизи болгон үчүн билет же анын китебин окуган үчүн, Марк Твендин китебин окуганда, өмүр баян окуган үчүн билет. Сен кантип Кудай жөнүндө Кудай андай, Кудай мындай, Кудайдын дини андай деп сүйлөп атасың? Китептин бир жеринде келет: Кудайдын дини жөнүндө илим албай туруп, билбей туруп сүйлөгөндөр тозокто кандай азапталаары. Башка нерсени сүйлө, футболду сүйлө, уйлардын паспорту жөнүндө сүйлө, иттер эмнеге мындай бир тууганда беш алтыны тууп коет, ошону окуп үйрөн. Мисалы үчүн, эгер сүйлөгүң келип атса, беймарал сүйлөгүң келсе, аны сүйлөй бер каалашыңча. Бирок динге келгенде жок, оку, андан кийин сүйлө. Биз айтабыз, Курани Карим китебибизди кармоо ар бир адамдын укугу бар. Кармаганга ар бир адамдын укугу бар, пожалуйста, карма, анткени бул бүтүндөй ааламга келген китеп, Куран китеп дейбиз. Бирок шарты бар: биринчиси, мусулман бол, экинчиси, даарат менен карма. Намаз окуп, мечитке киргенге мечит эшиги ачык биздики. Бир бирөөдөн Нурмухаммад Каары паспортун сураган жери жок, чынбы? Бирок шарты бар: мусулман бол, анан даарат менен бол. Жунуп болсоң, жок, кирбе деп айтабыз. Сени кирбөө үчүн эмес, болгон шарттарын сакта деп. Ушундай сөз да, тууганым. Ошол сыяктуу эле дин жөнүндө сүйлөсөң, сүйлө, бирок илимин ал, анан сүйлө, болбосо тым отур. Татарлардын бир сөзү бар: «Уста бар жерде колуң тый, молдо бар жерде оозуң тый» деген сөзү бар. А бизде молдо сүйлөбөй калып же сүйлөтпөй коюп, калгандардын баары сүйлөп алат, анан кийин кыямат келет.